Ассаламу алейкум, кадырман телекөрүүчүлөр, урматтуу мусулман бир туугандар. Бүгүн мен эфирде Максат Атапаев алып барам. Биздин студиябыздын коногу бүгүн муфтияттын халал бөлүмүнүн жетекчиси Бактияр Ажы Токтогазы уулу келип отурат. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн биз адал тамактануу же болбосо адалдан рызык издөө боюнча сөз кылсак, Бактияр Ажы, негизинен баягы адал дегенде эле баягы жалпы бир түшүнүк келет да. Негизинен эле адал дегенде баягы жашоодогу адал болсун, тамак аштагы адал болсун, айтор жалпы теманы. Бул абдан чоң тема, албетте. Анан негизинен бүгүн ошо бөлүп алып эле ошол тамак аш маселесиндеги бир адал боюнча сөз кылсак, негизинен баягы дуанын кабыл болуусу анын сенин тамагыңда деген сөз бар го. Негизинен ошол жалпы эле адал тармагы, адал сферасы бүгүн кандай өнүгүп атат коомчулукта? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кудай Таала ар бир мусулманга адал рызкыны издөөгө буйруган да. Милдеттүү түрдө. Кур'ан-ы Каримде ошол аяттын маанисинде ошол адал рызкыны жегиле деп пайгамбарларга буйруйт. Ошондой эле башка жарандарга, башка жөнөкөй адамдарга. Демек, Кудай Тааланын буйругу бир эле пайгамбарларга гана чектелбестен, ал жалпы дагы адамзатка дагы тиешелүү да. Бул жерден ошо аяттан биз түшүнбөшүбүз керек. Бул баягы бизде андай түшүнүк болбошу керек. Мисалы үчүн төбөлдөр же болбосо бир өзгөчө адамдар үчүн бир өкүм, ал эми жөнөкөй адамдар үчүн бир өкүм. Бизди Кудай Таала мусулман кылып жараткандан кийин биз ошол адал рызкыны жешибиз, аны издешибиз бул биз үчүн милдет. Албетте бул тамак аш туурасына басым кыла турган болсок, Кур'ан-ы Каримде ачык айткан нерселер бар, арам экенин. Аны биздин жарандар өзүлөрү билет. Мисалы үчүн атын өчкүр арактан баштап, мисалы үчүн чочконун эти, ошол арам муздалып калган малдар. Мисалы үчүн өлүмтүк деп коет да, өлүмтүктүн түрлөрү бар. Ал сүзүш бөлгөн, жардан кулап өлгөн, муунуп өлгөн, бир нерсе башына мисалы үчүн тийип өлгөн дегендей. Ошондой эле кан жанакы муздаган дагы бул ачык айтылган. Чочко мисалы үчүн анын ичинде. Бул Кур'ан-ы Каримде айтылган арам нерселер. Бирок пайгамбарыбыздын айткан хадистеринде дагы нерселер бар, арам болгон. Алар кайсылар десек, мисалы үчүн алгыр куштар, жырткыч куштар, жырткыч жаныбарлар, эшек мисалы үчүн. Эшек Кур'анда айтылган эмес, жырткыч жаныбарлар, жана алгыр куштар Кур'анда айтылган эмес. Бул пайгамбарыбыздын хадистеринде айтылган. Себеби пайгамбарыбыздын айткан хадистери дагы шариат болуп эсептелинет да. Ушундай баягы бири-бирин толуктайт да. Ошондо сүннөт ошол хадисти толуктайт, чечмелейт. Ушул жерден бир кыстырма суроо берип кетейин. Жанагы кээде баягы эми жанагындай уурулук жол менен акча таап анан ошондон ырыс кыласа дагы ошол жана тамак аш маселесине тийиштүү болобу? Тийиштүү болот, түздөн түз. Бул жерде биз бир тамак аш жөнүндө баштадык да. Түздөн түз кайсы арам экен. Ошол эле учурда кайсыл амалдар, кайсыр иштер бул арам. Ошонун артынан табылган демек акча дагы, киреше дагы бул арам. Мисалы үчүн ошол зынакорлук, паракорлук, жанакындай каракчылык, уурулук, бирин баягы зулумдук менен тартып алган ал. Бунун бардыгы демек арам, чоң күнөө. Мунун натыйжасында ал эгер ошол аркылуу таап, өзүн бакса, үй бүлөсүн бакса, демек бул арамды жеп аткан болот да, башка бирөөнүн мүлкүн жеп аткан болот. Ошондуктан бул деле ал үчүн баягы рызкы деп аталса дагы, бирок ал кандай рызкы? Арам рызкы да. Эми баягы мисалы
тамак аш маселеси эми биздин ар бир үй бүлө үчүн маанилүү дейм да. Биздин азыр телекөрүүчүлөр үчүн деле абдан маанилүү нерсе да. Эми кээде болуп калат жанагындай шабашка кылдык деп келип калат да. Ооба, ошондойлор да бар да. Анан ошол нерселердин баарына тең адам көңүл буруш керекпи? Көңүл буруш керек. Себеби бизде баягы кээде бул балким постсоветтик өлкөлөрдөн калган түшүнүкпү ушундай да. Баягы адам кээ бир жерде иштейт, бирок ал көрүп турат. Мисалы үчүн кээде кафе, ресторанда иштеши мүмкүн, кээ бир жерде иштеши мүмкүн дагы. Мисалы арткан продукты, тамак аштар болуп калышы мүмкүн. Ошону ээсинин уруксатысыз кээде бирөөлөр кымтып кетет, алып кетет. Бул баягы арам болуп калат да. Болбой калат. Биз демек ошону алып барып башка бирөөлөрдү, үй бүлө мүчөлөрүн баккан болсок, биз баягы туура эмес арам азык менен азыктандырган болобуз да. Бул бир эле тамак аш эмес, башка дагы тармактарда болушу мүмкүн. Кээде мисалы үчүн шофёрлор чоң машина айдайт, канча бир баягы дизель отунун, үйчү майын бөлөт. Бирок анын ашканын кээ бир ал кымтып кетиши мүмкүн, алып кетиши мүмкүн. Мындай жоопкерчилиги бар. Башка кандай гана тармак болбосун да. Биз жана кафени айттык, жанакындай шофёрлорду айттык, айдоочуларды, тикмечилерде болушу мүмкүн ал нерсе. Кызмат көрсөткөн кайсы бир жерлерде болушу мүмкүн. Муну баягы жетекчиси билбей кылбашы керек. Дагы бир мисал ошол ойго кетти. Кээде мына дүкөндөр бар, менеджерлер деп коебуз. Жетекчиликтерден келет да. Скидка аркылуу силер кардарларга сатасыңар. Мисалы. Ооба. Ошол учурларда булар кандай бир сатуучулар бир ыкма менен скидканы кошуп баягы сатпастан жанакындай бир орто жолдон пайда көрүшү мүмкүн жеке өзүнүн чөнтөгүнө, кызыкчылыгына. Мындай учурларда дагы жоопкерчилик турат да. Анан жанагы кээден болуп калат да, мисалы айылда бир топ мал кырылып кетсе, анан аны ким ичи деле ачышы мүмкүн да. Жанагындай анан ушул кээ бир жерлерде баягы эти муздайлыкты сатып эле деп ошондой убактарда болуп калат да. Туура. Анан ошол учурда шарият эмне дейт? Туура, бул баягы биздин ошо көп мал баккан учурларда кээде жайлоого эрте чыгып, малдары начар болуп калса, каар жап, ошол жерде ачкачылыктан баягы үшүп, тоңуп дегендей көп мал жабыркап өлөт да. Анан бул эт бекер кетпесин, жөн кетпесин дейт. Кээде мисалы үчүн аскадан учуп кетет, тайып кетет. Барса баягы малы жатат. Ой, кокуй, бул баягы мага керек эле, бул жок дегенде баягы этинин сатып бирдеме кылайын дейт. Бул арам да, мындай нерселерчи. Муну баягы элге берип, ага азык кылып, аз да болсо акча табам деген бул туура эмес. Мындай учурларда биздин ошол ветеринарлар эмне дейт экен, муну көмүш керек дейт экен да. Баягы тиешелүү жерге алып барып көмүш керек, болбосо ошол бир жерди казып көмүш керек дейт экен. Бул туура эмес да. Анан бул баягы биз айтып атпайбызбы? Тамак аштын мындай таасири бар да адамга. Биз айтып атпай, медиктер айтат, жана башкалар айтат, эгерде сен жаңгак жесең, же болбосо бир тиешелүү азыкты жесең, мээңе таасири жакшы болот. Кээ бир айтат, бул баягы азыкты жесең, бул жер жемишти жесең, кан басымың, баягы кан жүгүртүүсү жакшы болот, жүрөккө пайда болот, ашказанга, боорго деп көп нерсени айтышат. Бул биз көрүп турган нерсе. Бирок мындай руханий жагы дагы бар экен да биздин ошо азыктардынчы, бизге көрүнбөгөн. Бул жада калса таасири мындай
бар деп илимде далилдениптир. Ошондуктан адал азык болгон болсо, биздин ден соолугубуз үчүн, биздин ой жүгүртүүбүз үчүн, биздин ошо жашообузга болгон баягы көз караштар, жүрүм турумубузга чейин таасири бар сөзсүз түрдө. Анан баягы окумуштуулар далилдептир деп атпаймынбы? Мисалы үчүн керек болсо дейт, ошол эки сууну алып, бирөөсүнө мындай бир жакшы сөздөрдү айтып, мотивацияны берип, мындай мындай койгуп айтылып, экинчисин баягы тилдеп, урушуп, ушинтип, ал баягы жансыз болсо дагы, бирок ошону баягы илимдүүлөр изилдесе, канчалык баягы таасир болот экен да. Ошондуктан биз бул көрүнбөй турган нерсе. Биз баягы мындай материалист болуп кетпешибиз керек да, баягы мына деп ошо руханий жакка дагы көңүл бурушубуз керек. Бул маанилүү. Бул биздин жаштардын келечеги да. Бул жөн эле баягы кээ бир ойлойт экен. Бул мисалы үчүн адал эт бар десе, ошондой эле адал сыр жана башка деген азыктар бар десе, силер ашыга чагып баратасыңар. Бул жерде баягы мындай бир кандай дейбиз, бир фанат эмес, бир эмне деп коет, секта болуп бараткан окшойсуңар дейт да. Жок, бул азыр адал же халал, бул жашоо образы десем дагы жаңылышпаймын да. Азыр мына жакында эле биздин кыргызстандык атактуу бир маалымат сайты миллиарддаган кирешелүү ошо компанияларды айтты. Анын ичинде ошол халал сертификаты бар компанияларды айтты да. Бул жакта ал эгер халал стандартына ылайык келген продуктыларды чыгарган болсо, бул мусулман коомчулугунун ишенимин артып, алардын баягы сатып алуусуна дагы мүмкүнчүлүк болот да. Компания эгер ошондой сертификатка ээ болгон болсо, ал дагы мындай ишенимдүү продуктыларын сата алат деген маселе. Эми баягы биздин карапайым жарандарыбыз ошол эми эт азыктарын болбосун да, башка азыктарды алып атпасын, адал экендигине толук кандуу ишениш үчүн эмне кылыш керек? Балким ал жандай эт сатып аткан дүкөндөргө айтабы же анын билбейт да, мисалычы ал эт кайдан келгенинчи. Ошон үчүн биздин жарандарыбыз эмнеге көңүл буруш керек? Адал менен тамактанууда. Балким бул эфирди баягы чет өлкөдөн дагы көрүп калышы мүмкүн. Ошон үчүн баягы жалпы түрдө бир айтып берсеңиз. Эми эң башында эле бул эт азыктары турат да. Биз мисалы үчүн мусулман коомчулугу азыр көпчүлүгү мусулман дейбиз. Базарларда эт саткандар да мусулман дейбиз. Анан буюрса мындай жакшы ишеним менен барып алса болот. Эгер эле шек күмөн жаралса ошол жаранда, демек ал такташы керек. Бул кандай эт, каяктаган болгон эт. Эгер де биздин жарандар чет өлкөдө болсо, мисалы үчүн Европада, Америкада жана башка жерлерде, бул жактагы жарандар сөзсүз түрдө эттин адалдыгын тастыкташ керек. Ал эмне менен тастыктайт десе, бул сертификат менен тастыктайт. Бизде деле мисалы үчүн ошол баягы сертификат менен барган алсын деген бир иш аракеттебиз. Себеби биздин ошо мал союлчу жерлердин көбү мындай толук кандуу 100% талаптарга ылайык келбеши мүмкүн. Бирок биз баягы тиешелүү мамлекеттик органдар менен сүйлөшкөн кезде алар айтат, жок дегенде ошол жарым талаптагыдай шарты бар болгон болсо, ошол мал союлчу жерлер иштей берсин дейт да. Себеби баягы талаалап дагы башка жерлерден, үйлөрдөн дагы союп жүрө бербесин дейт.
Демек бир жерден баягы союу талаптарына жооп берген бир баягы жай болуш керек экен. Болуш керек деген үстүндө да. Мисалы азыр биздин акыркы маалыматка таянсак 100 болчу мал союлчу жер, азыр 70 болду да. Кээ бир жерлерди мамлекеттик органдар талаптарга ылайык келбегендиги үчүн ошо жаап атат. Себеби бул тамак аш коопсуздугу деп атабыз да. Мисалы үчүн мал келгенде ал жерде шаарлар, чоң шаарларда айталы. Бул каяктан келген мал, ветеринардын баягы чечими керек да. Бул оору сыркоосу жокпу? Жанакы сайылган антибиотик деп коет, жанакындай уколдорунун мөөнөтү чыгып кеттиби, жоксо дагы эле барбы? Мисалы үчүн бул дагы халал стандарттын талаптарына дагы кирет да. Биз ойлобошубуз керек. Бул мал турат, демек жакшы элекен, туура элекен сое берсе болот. Бирок сөзсүз түрдө ветеринардын дагы чечими керек. Биз мисалы үчүн билбейбиз, ал качан ошол эмдөөсүн алган, жоксо жанакы уколду алганын. Бирок ошого дагы маани бериш керек. Кээде бизге көрүнбөгөн жанакындай оорулар болушу мүмкүн. Бактериялар болушу мүмкүн. Аны ветеринарлар билет да. Ошондуктан кээде ошол сыртынан көрүнбөйт. Бирок сойгондон кийин дагы бир оорулары чыгып калган болсо, аны толук кандуу ошо ветеринар сатууга болбойт деген бүтүмү дагы керек да. Эми Бактияр ажы, биздин убактыбыз дагы соңуна келип атат. Негизи эми кыскача айтып берсеңиз, негизи эми биздин айыл жергесинде көбүнчөсүн тоок багат эмеспи? Анан биздин баягы тоок бакканда дагы баягы айылда биз көрүп эле чоңойгонбуз да. Тооктун башын коюп туруп балта менен ыргыта чабат, кетти да негизиненчи. Анан түп түз апарып ысык сууга салып, анан ушундай процесс жүрөт да өзүчү. Негизи эле бул жака тоок этине кандай көңүл буруш керек негизи? Соёордун алдын эмне кылыш керек? Бул тоок болобу, көгүчкөн болобу, канаттуулардын кайсысы гана болбосун, бактек болобу, бүйдөнө дагы болобу, муну ар бирин кармап, бисмилля Аллаху акбар деп союу керек. Кадимгидей бычак менен. Бычак менен. Анан дароо жанакындай балта менен чаап салуу бул өзү туура эмес. Макро болуп калышы мындай. Арам эмес макро, бирок туура эмес мамиле да, ушул жанды кабылган. Ошол баягы силер сойсоңор дагы пайгамбарыбыз айтат, сойсоңор дагы жакшы сойгула дейт да. Демек, баягы эрежеси менен бисмилля Аллаху акбар деп Алланын ысмын айтып мууздашыбыз керек. Бардыгына бул канаттуулардан баштап тиги бука, өгүз, төөгө чейин да. Бул бир анан жанакы тооктун кээ бир коомчулукта ушундай бар, учурдан пайдаланып айтып кетейин. Айтат экен, ошол муздап жаны чыккандан кийин эми ич агардын алып салыш керек дейт экен. Практикада иш жүзүндө андай нерсе жок. Бул ич агардын албастан туруп, баягы сууга, ысык сууга салып, анан жүндөрүн жуулат. Ошол кээ бир китептерде айтылат деп бирөөлөр айтса, биз айтабыз да. Эгерде сиз тооңузду ошол муздагандан кийин ысык сууга салып кайнатсаңыз, ичиндеги нажас, туура эмес заттар денесине чыгып кетсе, ошондо болбойт. Ал эми жанакы салып, кара чыгарып, тез эле жыдытып жүнүн жуусаңыз, мында маселе жок. А эгер сиз жаны чыгып, бирок баягы ич агардын алып, алып салып, ысык сууга эметем десеңиз, тескеринче сиз баягы булгайсыз да, көбүрөөк жанакындай ичиндеги туура эмес нажас заттары денесине, баягы этине жабышы мүмкүн. Негизинен эми биздин жумурай журт дагы бир маалыматтуу болуп калды деп ойлойм. Биздин дагы убакыттын соңуна келип калды, Бактияр ажы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз ошол адал арам маселеси боюнча азын аулак сөз кылдык. Студияда мен Максат Атабаев кызмат кылдым дагы. Бүгүн биздин студиябыздын коногу муфтияттын халал бөлүмүнүн башчысы устазыбыз Бактияр ажы Токтогазы уулу болду. Келип бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки эфирде жолукканча жакшы туруңуздар.